Мирлан Өджөшовты аталган ишкананын нукура ардагери десек болот. Анткени ал анын түптөлгөндүгүнүн биринчи күнүнөн тарта технологтук кызматты аркалап, өндүрүлгөн продукциянын сапаттуулугун артырууга кызыктар. Андыктан каарманыбыз үчүн эң ириде мындагы жабдуулардын заманбаптыгы маанилүү. Ансыз учурдагы күчтүү атаандаштыкка туруштук берип, жергиликтүү, башкабы, рынокторун татыктуу орун табуу дегеле мүмкүн эмес. Эгер Айыл Банк ачык акционердик коомунун абдан эле ыңгайлуу жагдайлардагы насыялары болбогонунда, 13 жылдан бери калк мүдөөсүн канааттандырып жаткан ат башы ишканасынын алдыңкылардын катарына кошулары арсар эле. Башында ачылганда эски оборудованиялар менен иштечилип, азыр 2015-2016 жылдары жаңыланган. Жаңы оборудованиялар менен иштеп калдык. Азыр бул заводко каржылаган 6% кредит менен Айыл Банк аркылуу каржыланып атат. Негизи жогорудагы каарманыбыз эмгектенген ат башы сүт ишканасы Нарын облусундагы кайра иштетүү тармагынын пионери да, лидери да. Себеби ал ошондогу дыңды биринчилерден бузуп, керектүү сырьёнун өп чаптыгына карабай, ар кандай сүт азыктарын чыгарууну колго алган. Учурда анын кубаттуулугу суткасына 10 тоннасын иштетүүгө жөндөмдүү жана ошого жараша 26 туруктуу жумуш орду бар. Жетекчиликтен жана адистердин билдирүүсүндө Айыл Банкка караган үстөгү 6% насыялары алардын жеңилдерин жерден оорлорун колдон алып, өндүрүштүн өргө карай көтөрүлүшүнө өбөлгө. Айыл Банк менен биздин иштешкенибизге 10 жыл болуп калды. Ошо 10 жылдан бери эле биз баягы өзүбүздүн жанагы алган арзандатылган 6% кредиттерибизди улам түгөнгө бүтүрүп кайра эле жаңыртып алып атабыз. Бул бизге аябай баягы чоң шарт түзүп берип атат, чоң финансылык жардам берип атат. Баягы өзүңөр билесиңер, айыл чарба деген бул баягы өтө прибылдуу эмес, аябай түшүктүү эме тармакка кирет. Кредиттик портфелинин калыңдыгы боюнча өлкөдөгү бир да каржы уюмун алдыга чыгарбаган Айыл Банктын ар тараптуу камкордугуна алынган ат башы сүт жоопкерчилиги чектелген коому бүгүнкүгө сүт азыктарынын онго жакын түрүн чыгарып, баарысы тең Нарын, Ысык Көл, Чүй облустарынын жана башкалабыз Бишкектин ири соода түйүндөрү менен базарларында жакшы таанымал. Ал эми Голландия, Тилзит, Каймак, Чечил, Мансарелла сырларына жада калса, коңшулаш Казакстан менен Өзбекстандагы кардарлар да куштар. Ушундай кадыр барктуу ишканага жеңилдетилген шарттарды чегерүүнүн эч кандай тоо келдиги жок. Тескерисинче аны менен тыгыз кызматташ Айыл Банк кошумча кирешелерге ээ болору талашсыз. Азык түлүк коопсуздугун алдын алуу боюнча агроөнөр жай комплексин каржылоо долбоорунун алкагында бүгүнкү күндө жеңилдетилген кредиттерди берип жатабыз. Кредиттин пайызы 6%, жылы 5 жылга чейин. Бул кредиттин эң негизги шарттарынын бири эле эт, сүт, бал жана башка айыл чарба продукцияларын кайра иштеткен ишканалар менен келишим түзүп, фермерлердин көбүнчөсү сүткө алып жатышат. Айыл Банктын ат башыдагы аймактык бөлүмдөрү тарабынан насыялоо боюнча мамлекеттик программанын башталышынан бери агроөнөр жай комплексинин 38 долбооруна 78 миллион сомдон ашуун каражат берилген. Ал эми айыл чарбасын каржылоо боюнча 2024 жылдын 12 айында 70 долбоор үчүн 28 миллиондон ашуун сом бөлүнгөнүн белгилей кетүү керек. Бөлөкбай Шеримбеков, Сезим Сагынбеков, Айдин Төлөбеков, ЛТР, Ат башы району.